Жактардын даңканы туман кылат. Бүгүнкү көк бөрү оюнун жалпы эл журтту куттуктоо үчүн Кара Кулжа райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, аким Курмантаев Нуралы Шакеновичке кол чабуулардын коштоосу менен алгачкы куттуктоо сөз кезегин беребиз. Урматтуу Кара туугандар, адегенде сиздерди бүгүн сапары башталган жаңы жылыңыздар менен куттуктап, баарыңарга аманчылык, бекем ден соолук, үйлөр бакыт каалай, ынтымак, арашкерлик каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Жылдар тошоо мезгилде ар бир инсан өзүнө максат кылып, тилегин билдирип, жакшы каалоолорун айтат. Биз да ушул максатта жыл башында ниет кылып, райондун бир жыл үчүн жаштардын көк бөрү оюну боюнча мелдеш өткөрүүнү максат кылып элек. Бүгүн мына ошол максат ишке ашып, көк бөрү оюну башталып атат. Биз эмне үчүн спорттун башка түрүн эмес, дал ушул көк бөрү оюнун алып чыктык? Анткени Кара Кулжалык туугандарыбыз дайым көк бөрүгө өзгөчө урмат сый менен мамиле кылып келген. Бир убакта жердештерибиздин ооматы келип, Замир Улакчы жетектеген Бүркүт командасы кыргызстандарды чыгарса, Тапа, Айдар, Мамырасул, Тезекбай агаларыбыз сындуу улакчылар элдин оозунда бүгүнкү чейин улакчы катары легендага айланып келатышат. Ал эми бүгүн ушул улуу муундагы улакчыларыбыздын жолун жолдоп, өлкөбүз Баястан федерациянын баштап жакшынакай демилге кылып, ошол улуу инсандардын жолун жолдоп жакшынакай ниет кылып отурат. Ошондуктан Баястандын максатын ишке ашып, Кара Кулжанын көк бөрү боюнча курама командасын түзүп, эл журт астында райондун атын даңазага чыгара берген каалайм. Көк бөрү оюну эле ат минип алып барьер чапкылоо эмес, урматтуу туугандар. Көк бөрү татаал өзгөчө чеберчиликти, командалык оюнду талап кылган спорттун түрү. Бүгүн район боюнча мелдешке катышып аткан 13 команда өздөрүнүн чеберчилигин көрсөтүп, оюндун мыкты үлгүсүн көрсөтүп, элибизге кубаныч тартуулайт деп ишенем. Эмесе мелдешибиз жакшы өтсүн, уюшкан өтсүн, элибизге кубаныч тартууласын. Буйруп, ушул бүгүн башталган жыл башындагы көк бөрү мелдеши салтка айланып, жыл сайын ушул күндөрү мелдеш өткөрүлүп, элибизди кушубак кылып жүрө берсин. Улакчыларга аманчылык, бекем ден соолук, жакшылык каалайм. Улак деген бул катардагы оюн эмес экенин айттым мен. Өзүңүздүн чеберчиликти, өзүңүздүн ат үстүндө ойногон өнөрүңүздү тартуулап, элиңизге кубанычына тең отуруш болуңуздар. Бул оюнда мыктынын мыктысы, күчтүүнүн күчтүүсү жеңип чыксын. Баарыңарга ийгилик, аманчылык. Ал эми жергебизде туугандар, дайым ушундай бүгүнкүдөй оюн зоок, тамаша, жакшынакай күндөр көп болсун. Кудай ушуну бизден алыстатпай, ынтымагыбызды артып, бири бирибиз бекемделип, жакшынакай маанайда Кара Кулжанын туусун бийик көтөрүп, намыска жарап жүрө берели. Майрамыңыздар менен, туугандар. Чоң рахмат. Урматтуу Кара Кулжалыктар, бүгүн кутмандуу күнүңүздөр менен Көк бөрү федерациясы уюшулган бүгүнкү Көк бөрү оюнуна куш келипсиздер. Биздин Кара Кулжа районунун 12 район өкмөтүнөн келип, 15 команда катышып отурат. Биз Кара Кулжа районундагы 12 район өкмөттүн атынан 15 командага чын ден соолук, Иштерине ийгилик, үй бүлөлүк тынчтык, анан бүгүнкү оюнда Кара Кулжа көк бөрү сүйүүчүлөргө эң кызыктуу оюндарды көргөзөт деген ишенимдебиз. Кара Кулжа районундагы 12 айыл өкмөт көк бөрү оюн уюштурган көк бөрү федерациясы менен, ошондой эле көк бөрүчүлөр менен биргеликте бүгүнкү күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Рахмат. Сөз жеке ишкер Курманбек уулу Норузбекте. Ассаламу алейкум, урматтуу жердештерим! Баардыгыңыздарды бүгүнкү чоң бир кыргыздын улуттук оюну болгон ушул көк бөрү ушул оюнун жакшы, мыкты деңгээлде ушул оюн куруп беришиңиздерди чын жүрөктөн тилектешмин. Кыргыз эли кылымдарды карыткан, өчүрө албайт эч ким аны тарыхтан дейт. Бул көк бөрү кыргыздын улуттук оюну болот. Андыктан бүгүн районубузда 15 команда болуп атат. Мен тилегим, эң мыктылары бүгүн чыныгы жетишке жетет деп тилектешмин. Ошондой эле бул көк бөрү менен бул волейбол дагы бул кыргыздын бир улуттук оюну сымал калыптанып калды. Эртеге районубузда дагы чоң бир ушул волейбол боюнча бир чоң бир турнир өтөт. Ошондо дагы ушундай күйөрмандар, волейболдун, көк бөрүнүн күйөрмандары ошол жерде дагы өзүңүздөрдүн командаңыздарды колдоп, коштоп турасыздар деген үмүттөмүн. Күч бирдикте, оюнга ийгилик оюнчуларга. Сөз ардагер улакчы аксакал Замырбай акабызда. Келиңиз, Замырбай ака. Ассаламу алейкум. Жалпы Кара Кулжалык туугандар. Биринчиден, бүгүн эми мына улактын ачылышы болуп атты. Ушу улакчы балдарга ушу ден соолук, узун өмүр, ынтымакчылык каалайм. Мына жаңы жылыбыз жакшы жыл болсун, ушу токчулук, молчулуктун, берекенин, ынтымакчылыктын. Чоң рахмат. Көк бөрү федерациясынын башчысы Баястан Элимде. Сөз. Ассаламу алейкум, Кара Кулжа тургундары, аталар жана агалар, инилер. Бүгүнкү майрамыңыздар менен, жаңы жыл жакшы ийгиликтерден болсун. Көк бөрүчүлөргө жолуна ийгилик каалайм. Бүгүнкү оюнду ачык деп жарыялайбыз. Көк бөрү сүйүүчүлөрү, кадырман калк, мына Тезекбай агабыз атындагы ат майданда турабыз. Баардыгыбыз бир ушул кишинин арбагына арнап бир Куран аяттарын арнап койсок, келиңиздер. Ака тийсе быркырап таштын чыгат талканы, ортекедей түйүлүп, ороктой мойну ийилип, арышың керет аргыма. Кара Кулжа достук көк бөрү оюнун ойноп атабыз. Элдердин маанайы жакшы, балдардын маанайы жакшы. Ушу азыр оюнга кирип чыктык. Жакшы, буюрса, балдар биринчи ирет Кара Кулжа районуна келип чаап атышат. Ушу уюштуруучуларга, көк бөрү федерациясына Кара Кулжанын рахмат, терең ыраазычылык. Элге, балдарга рахмат. Жакшы оюн жүрүп атат. Биз ушу Кара Кулжа. Кара менен, неме, кара кочкор менен түштүк биринчи оюнда. Анан ушу биринчи келгенге байланыштуу саал өзүбүз көнө албай, эми мындан ары көптөгөн ниеттерибиз бар алда койгон. Ошолорго жетишке аракет кылабыз, балдарды көндүрүп, аттарды көндүрүп. Оюнчуларга ийгилик, уюштургандарга чоң рахмат. Ушундай оюндар көп өтүп турсун. Бүркүт сымал шеңгели, бул кыргыздын шерлери, Бодак тепкен шуңкардай жерден улак кеңгени, сүрөңгө алып эл кирди, жигитке кубат дем кирди. Мен Сайдан балам. Сайдын балдарын колдоп келдим. Ушу, кудай кааласа, ушу эмеге ниетибизден ушу жеңип алсын деген ниет менен келдик. Кудай кааласа. Балдар болсо ийгиликке жетсин. Кудай кааласа. Ушу жакшы оюн бүтүп берсин. Тынччылык. Кайрынан келдим. Сай айылы менин тагаларым болот. Тагаларыма ийгилик каалайм ошо. Ушу ийгилик болсун, жаңы жылда жаңы майлуу сүттүү болсун ошо. Жаңы ийгилик болуп тагаларым утсун тагаларым. Биринчи очкого Кара-Кулжа айыл өкмөтүнүн башчысы Дагыбек Мамышевдин атынан 2000 сом акчалай сыйлык. Кетти! Бек! Улак бекти! Ия таңгыры! Аракет кыл, Кудай сакта, ден соолук берсин. Жыгылгандарга защитаны кара. Сайдын балдарында улак, Кара-Куздун балдары защитада. Кана Чалмалык Тилек аганын атынан Сайдын ар бир очкосуна 1000 сомдон акчасын келип таштап кетти. Чамдай бериңиздер. Бүгүн Кара-Кулжа жергеси Урматтуу 2020 жылды кызуу Майлыбашев Жабыр атабыздан бир каалоо болсун, келиңиз. Азыркы Кыргызстанда башы таанылган ташчы уулу деген чынак улакчылардын атасы, убагында бул киши чемпион даражага жеткен, сборный командада жүргөн киши, атанын чынак балдардын тарбиялаган атадан каалоо тилек Кара-Кулжалыктарга. Эки команданын күчтүүсү ачка жаратса экен деген куярмандар жаңы жылыңыздар менен мен кааларым ушул улакчыларга биринчиден ден соолук, бейден кырсы, арада дооматтан тышкары жылдык октусу жок, таза ойлошун. Судьяларга дагы ушу сурап кетемиз. Таза жок. Урматтуу кара-кулжалыктар, барчаңарды жаңы жылыңар менен куттуктайм. Урматтуу көкбөрүчүлөр, барчаңарга ийгилик каалайм. Биздин Кара-Кулжа жергесинде мына көкбөрү болуп атат. Көкбөрүнү тынч, эсен аман, урушпай, талашпай жакшы өткөргөнүңүзгө кошулабыз. Ушу көкбөрүнү уюштуруп аткан биздин жаш баястан ошо балдарыбызга ийгилик каалайбыз иштерине. Ошо дайым ушундай биздин Кара-Кулжада ушундай көкбөрү болуп турсун оюну. Ушу элибизде ушу дайым тынчтык, токчулук, ынтымакчылык болсун, биримдик болсун, ар кандай бала апаттардан Алла Таала сактасын. Рахмат чоң көңүл бурганыңарга. Чоң рахмат. Тапакай. Кара-Кулжанын балдарына ачка ачканга Даниш аканын атынан 2000 сом акчалай сыйлык. Кара-Куздун балдарына, Кара-Куздун балдарынын ачка ачканына Жак аканын атынан 2000 сом акчалай сыйлык. Ар бир очкосуна Чалмалык Тилектин атынан 1000 сомдон акчалай белек. Камбек Сай, Кара-Куз Жоодарбек, Сыйлык Кара-Куздун улакчылары жатты. Этият кыл, Кудай сакта, Кудай сакта, этият кыл. Бири-бириңди этият кыл. Ден соолук каалайбыз, ден соолук. Кудай сактады. Мен азамат, кайра шартмын. Майрамбек, Кудайым ден соолугу үчүн кылсын, Кара-Куздун улакчысы. Формасы жогун, удаление. Кара-Куздун. Кыргыздын Кара-Куздун балдарына биринчи очкосуна айыл өкмөттүн атынан, Дальшаканын атынан 2000 сом акчалай сыйлык. Ой, бай, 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 бай. Формасы жок болсо оюнга кирбейт, номери жок болсо кирбейт оюнга. Кеч айтканбыз. Удаление жок, бирок кирет азыр форма, башка форма кийет. Форма таап келсе кирет. Номери менен таап окшоп келсе кирет. Ыраазыбызга, туура, тартипти кармай. Сүйүүчүлөрү Сай, Кара-Куз айыл өкмөттөрүнүн Сай командасынын, Кара-Куз айыл өкмөтүнүн улакчыларынын ийгилик жандардын атынан өзгөчө каалоо тилеп, жандарда эч ким мастер-класс трюк көрсөткөн эмес. Мен Ниязовдардын тайказанга боюн таштаганын баарыбыз билебиз, бирок эч ким жандардай ат ойлотконун көрө элекпиз. Ассаламу алейкум, кыргыз эли, каракулжалыктар. Бүгүнкү той маарегиңиздер менен жакшы күн болду. Мына элдин маанайы жакшы. Ушу булакчылардын билегине күч, жүрөгүнө жүрөк каалайбыз. Казандан улагы менен тең кирди. Кара-Кулжа бир командасы Ахматбек уулу Алмазбек, Эргешев Тынарбек, Байзаев Келдибек, Калленов Тариел, Рысбек уулу Беки, Рысбек уулу Айылчы, Райымбек уулу Алтынбек, Жанышбек уулу Алымбек, Сагыналы уулу Сабырбек, Табалды уулу Эрнис, Тайыров Ахат, Шаматов Ибрагим. Ийгилик каалайбыз, оюн башталды. Этият Азамат Тапаканын баласы Эрнисте. Айтулуу Тапаканын баласы. Билбейм. Улак Эрнистин такымында. Эрнис мыкты оюнчулардын бири Кара-Кулжада. Кара-Кулжа Кашка жол. Кашка жолдун айыл өкмөтү өзү баш болуп, күйөрман болуп турат. Кашка жолдон ким очко таштаса 2000 акча дейт. Мына жерде кызмат кылгандарга 1000 сом деди. Бүгүнкү көк бөрү улак жакшы өтүп атат. Команданын ичинде биздин Кашка жол командасы командама кечиресиздер, Алмазбек. Бизден Алмаз. Кашка жол айыл өкмөтүнөн болельщиктер келди. Эгерде биринчи орунга чыгат болсо, Кашка жол коомунан 50 000 сом приз берет. Ийгилик палвандарга. Атын чыкпайт, самолет минсең дагы атын чыкпайт. Жакшы менен элге таанылган бул тарыхтан келген. Ортодо номер 1 Алмаз, номер 11 Аваз. Алмаз менен Аваз жекеме-жекеде. Бул жакшы тилек жарым ырыс. Кара-Кулжанын улакчылары илгерки бүркүттүн ийгилигин жаратып, Бишкекте биринчиликтерди алып турса, биз дагы Бишкектин майдандарында улак алып барып турганга Алла Таала насип кылсын. Кара-Кулжа Моголча пайдач Кара-Кулжа. Ани ийгилик алдыда Кашка жолдун улакчылары. Чалдай келдиң сен берген. Ким аты, эй? Кимдин атынан эле? Номер 7 ким? Бергеле. Берген. Айбек менен Эрмек. Айбек менен Эрмек аты ким? 2000 сом кетти. Аты ким? Алтынбек Оргон апайыбыз. Биринчи очко ийгилик. Кашка жолдун балдары ким очко таштаса 3000 сом акча. Жанашып түртүшөт намыс талашып, кимиси илип кетет деп күйөрман карайт жанашып, камчыны кырча тиштери. Кетти. Номер 9 Элдияр. Номер 9 Элдияр. Номер 9 Элдиярдын такымында урақ. 1-0. Ата-ананын балдары. Ачкан ачты. 1. Айыл өкмөт тура турган капчыгайдан ким очко таштаса 5000 сом. Кара-Кулжа 1 командасынын тренери Достук деген бала. Оюн ушул көптөн бери биздин Кара-Кулжада оюн болуп эле келе, оюн аябай жакшы өтүп атат. Элдер да сагынып калган экен, көрөрмандар аябай көп келип, улак аябай кызыктуу өтүп атат. Ал алды ушу Бишкектен бери ушунда балдар келип ушу Кара-Кулжанын биринчи командасына болеть этип турушат. Мындай саман Бишкектен кандай болуп келип калдың деп коем. Атайын улакка келдиң го. Атайын биз Кара-Кулжа районуна улакка келдик эле. Аябай жакшы болуп атат. Элдин маанайы жакшы. Мындай деңгээлде улак боло элек эле көп жылдан бери мен билгенде. Жакшы аябай даярдыктар. Биздер да аябай жакшы экен. Биздер да жакшы экен. Оюн болуп атат, жакшы. Элдин мындай кулпунуна толуп атат оюн аябай. Жогорку деңгээлде оюн көргөзүп атышат, өсүп атышат ал балдар аябай. Кудай буюрса, Кара-Кулжадагы бир сборный команда кылып барабыз го Бишкекке. Ийгиликтерге жетишебиз деген үмүттөр чоң. Алып жүргөнбүз, алабыз деп. Мына илгертен ата бубабыз көк бөрүнү чаап келген. Мына биздин 12 айыл өкмөттөн 15 команда келип атат. Кудай кааласа ушул жерден топтойбуз дагы, талашы күчтүү, ош достук күчтүү. Муну биз утабыз. Туурабы? Утабыз. Мына бүгүнкү күн Кудай кааласа күндөрдүн эң жакшы күндөрү болуп турат. Районубузда көк бөрү оюну, элдеш деген жакшы ийгиликтери бар экен. Азыр буюрса кеңеш Кара-Кулжа 2 менен түшкөн атат. Биздин балдарга ийгилик каалайбыз. Ошондой эле ушу стадиондо тынч аман ойноп кетишти тилейбиз да баардыгыбыз. Кеңеш алга! Ассалому алейкум, көк бөрү сүйүүчүлөрү. Мына Кара-Кулжа жергесинде жаштардын ынтымагы деген кубок аябай жакшы өтүп атат. Ушу Баястан ака көтөрүп атат. Ушу Баястан акага рахмат. Ошо элдин демилгеси менен оюн жакшы өтүп атат. Бүгүн ушу стадиондун ачылышы болуп атат. Азыр оюнубуздун кезеги келип калды. Биз Кеңеш айыл өкмөтүнүн командасыбыз. Ушу балдарыбыз менен жакшы оюн көрсөтөт деп турабыз. Кеңеш алга! Кырчылдашкан эрлерди кыргыздар сүрөт күч берип, бабадан алган көк бөрү батырлыктын мектеби. Көк бөрү болуп кетпейли, көз арткан жонун өздөрү. Ыйык бизгең ат жалын, ырдап бүтпөс дастаны. Ат ойноткон кыргыздар Азиянын арстаны.